Мына биринчи күндөн баштап эле биз айтып атабыз, эң биринчи кызматкерлерге шарт түзүүдөн башташ керек. Талап коердун астында биринчи шарт түзүп берелик, мүмкүнчүлүктөрдү берелик. Анан кийин ошонун алкагында иш жүрбөсө, анда сындап чараларды көрсөк, анда мен ойлойм, туура болот. Жаңы 2026-жылды биз тазалык ишканасынын жаңы өндүрүштүк базасын түптөөгө арналган мезгил тусун салуу аземи менен баштап жатабыз. Эми Бишкек шаарынын эң негизги бул деген көптөндүрүү, таза кармоо, коопсуздук маселелеринин баары бизге, жергиликтүү бийликке жүктөлгөн. Ушу мен ойлогон эмесмин, ушу тазалык ишканасы кар күтүп калат экен депчи. Ушу кар жааса экен, ушу өзүбүздүн техникабызды бир көрүп, текшерип алайлы деп туурабы. Ошондуктан мен баарыңарды дагы бир жолу ушундай иш чара менен куттуктап, ошол курулуш иштери ийгиликтүү, сапаттуу жана өз мөөнөтүндө бүткөнгө мен тилектешмин.